Тойдо чачташа кетишкен Нурзат Токтосунова менен Айгерим Расул кызы жарашты. Бир учурда алып баруучу Нурзат Токтосунова менен ырчы Айгерим Расул кызынын тойдогу ызы чуусу чоң талкууну жаратты эле. Келишпестиктин себебин ар ким өз версиясы боюнча айткан. Бирок мунун баары эми артта калды. Себеби Токтосунова катталуучуларынын бирине «Айгеримди ошол эле күнү кечиргем» деп жазган. Алып баруучу айымдын дал ушул билдирүүсүн ырчы айым баракчасына жүктөп, «Мен дагы сизди кечирдим. Буга чейин болуп келген негативдерди баарын эски жыл менен калтырып, жаңы жылга жакшы маанай, жакшы ой тилек менен кирели. Жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болбойт. Жараткан Аллах биз пенделердин тоодой күнөөлөрүн кечирип жаткандан кийин биздин кечирбегенге акыбыз жок» деген билдирүүсүн жазган. Шоу бизнес өкүлдөрү бетме бет келип сүйлөшпөсө дагы, Инстаграмдан бири бирин кечиришкени жылуу кабыл алынды деп Барс Медиа жазып чыккан.